Саламатсыздарбы? Бүгүнкү сабакта мен сиздерге Zoom'дун кошумча мүмкүнчүлүктөрү жөнүндө айтып бермекчимин. Zoom'да бул жерде баарыбыз эле таанышбыз. Бул жерде звукту өчүрүү, видеону күйгүзүп өчүрүү, звукту өчүрүп күйгүзүү, пригласить участника, управлять участниками деген жерде мына бул жерде мунасаңыздар участниктер чыгат бияка. Анан бул жерде демонстрация экрана бар. Биз экранды доска сыяктуу кылып иштесек болот катышуучулар менен бирге. Дагы бул жерде чат бар. Бул жерде запись кылсаңыздар болот бул Zoom'да конференцияны. Анан реакция бар бул жерде мисалы үчүн сизге бирөөнүн бир теманы түшүндүрүп бергени же айтып бергени жакса, бул жерде мындай смайликтер бар, реакциялар бар. Буларды койсоңуздар болот. Анан бул жерде сессионный залы деген бар. Бул жерде сессионный зал болгондо ошол катышуучуларды малый группаларга, кичине группаларга бөлүп алып иштесек болот. Мисалы үчүн бул жерде создать сессионный залы деп турат. Назначить участников залга, малый залдарга бөлүп алат экенбиз. Мисалы үчүн 2 зал ошол тиги катышуучулардын санына жараша бөлүп алсак болот. Мисалы үчүн 10 катышуучу болсо, 3-3 кылып 3 залга бөлүп алып автоматически же болсо вручную деп экөөнүн бирөөнү коюп алып создать зал деп иштесек болот экен. Мисалы үчүн бул жерде бир катышуучуну переместить зал 2 деп. Анан дагы кирген участниктерди ушинтип эле группаларга бөлүп койсок болот экен. Бул жерде өчүрүп салсак болот, мисалы үчүн удалить эки эле малый зал болсун деп, сессионный зал экөөлө болсун деп, анан эгерде кошуп алгыңыздар келсе добавить зал деп бияктан кошуп алсак болот. Же болбосо өчүрүп деле салсак болот. Анан ар бир кирген участникти ушундай сессионный залдарга кошуп отурабыз. Ошондо эки группага бөлүп алып, анан ал жерден ошол катышуучулар менен иштейбиз. Бул жерге кантип үйгүзүп алабыз? Ал үчүн биз бул жерден Zoom'ga girişimiz gerek. Zoom'ga girişimiz gerek. Anan bu yerden karasanızlar главная деген жер бар. Чат. Анан бул жерде конференция деген жер бар. Анан контакты деген жер бар. Главная кирсек жерде настройка деген жер бар мына. Кырсаңсы настройка бул жерде. Бул жерден өзүбүз каалагандай сочетание клавиш кылып, клавишлардын жардамы менен коюп алсак болот. Мисалы үчүн сочетание клавишти бассак, бул жерде всегда показывать элемент управления конференции alt менен башкарсак болот. Бул жерде дагы көптөгөн комбинация клавишлар бар. Ошол клавишлар менен коюп алсак болот. Поднять руку, опустить руку деген функциялар бар. Мисалы үчүн поднять руку, опустить руку дегенде alt плюс y менен мынтип птичка коюп койсоңуздар, ал жерде басып отурбай эле alt y-ти басуу менен колду көтөрүп, кайра колду түшүрсөк болот экен. Открыть окно приглашений, бул жерде alt плюс y-ни басып койсок, катышуучуларды чакырганга болот экен. Мына ушундай көптөгөн функциялар бар. Буларды функцияларды өзүңүздөр каалагандай алып коюп алсаңыздар болот. Бул жерде дагы настройкага киргенде ылдый жагында показать больше настроек деген жер бар. Мына ушуну бассак Chrome'да браузерде ачылат. Муну жаба туралы. Бул жерге кирсеңиздер ачылат. Анан бул жерден войти с помощью Google десеңиздер, ошол Google'да аккаунтуңуздар менен эле кирип кетет. Азыр кирели. Бул жерден аккаунтты тандайсыздар кириш үчүн. Анан ошол Zoom'да группаларга бөлүп иштөө үчүн мына могу жерде настройкасы бар. Настройка дегенге киребиз. Анан ылдый көптөгөн настройкалар бар. Өзүңүздөр тандап, бул жерден ашчу жерлерин, күйгүзчү жерлерин күйгүзүп, өчүрчү жерлерин өчүрүп алсаңыздар болот мисалы үчүн. Өзүңүздөр каалагандай алып кое аласыздар. Анан ылдый жагына келсеңиздер, бул жерде мындай сессионный зал деген бар.
Ушул жерден өзүңүздөр каалагандай бүт настройка кыла алсаңыздар болот. Мына сессионный зал деген бар. Мен муну күйгүзгөм. Мурун баарыңыздар эле бул негизи башында өчүк болот. Анан эгерде ушул катышуучуларды группаларга бөлүп иштейм десеңиздер, ушул сессионный зал дегенди күйгүзүп алышыңыздар керек да мына. Мына бул жерден да птичкасы мурун жок болчу. Мына бул жерге да разрешить организаторам назначить участников сессионные залы при планировании. Бул жерге птичканы коюп койсоңуздар, жанакындай эле Zoom'da açkanda Zoom'da açkanda bu yerde namunday sesyonne zal degen şunda значок чыгатта. Мына ушул жерден сиздер катышуучуларды группаларга бөлүп иштесеңиздер болот.